күрзөгө барганда 3 суроо болот. Биринчиси болот: ман роббука, сени ким жаратты, ким сени тарбият кылды дейт. Сенин жүрөгүңдө Аллах болсо айтасың, менин жаратуучум Аллах дейсиң. Экинчи суроо болот: ман набиюка, сенин пайгамбарың ким деген суроо болот. Сен пайгамбардай жашасаң, пайгамбарды таанысаң, пайгамбарды сүйсөң, пайгамбарга салават айтсаң, сен айта аласың, менин пайгамбарым Мухаммад деп айта аласың. Болбосом салават айтпасаң, пайгамбардын өмүр баянын билбесең, пайгамбардын сүннөттөрүн аткарбасаң, пайгамбарым Мухаммад деп айта албайсың. Ла адри, билбейм деп жооп бересиң. Үчүнчү суроо болот: ма динука, динин кайсыл? Ислам дин менен жашасаң, ислам деп жооп бере аласың. Ким ушул 3 суроого жооп берсе, асманда жарыя болот: садака абди, пендем чындыкты айтты. Ошондуктан ушул пендеме афришуху минал жанна ва албисуху минал жанна. Бейиштин төшөгүн төшөгүлө, бейиштин кийимин кийгизгиле, вафтаху лаху баба минал жанна, бейиштин эшиктерин ачып бергиле дейт экен. Ким ушул 3 суроого жооп бербесе, Кудай сактасын, айтылат: тозоктун төшөгүн төшөгүлө, тозоктун кийимин кийгизгиле, вафтаху лаху баба минан нар, тозоктун эшигин ачып бергиле дейт экен. Ошондуктан келгиле, Кудай Тааланы тааныйлы. Сиз менен бизге рахмат болуп келген, мугалим болуп келген, имам башчы болуп келген сүйүктүү пайгамбарды тааныйлы. Ислам дини менен жашайлы. Ошондо Аллах бизден разы болуп, түбөлүктүү бейишке киргизет. Ал бейиш деген жер эч качан өлбөгөн, өчпөгөн, каарыбаган, бактысыз болбой турган жер ал бейиш. Тозокто дайыма азап болот, бейиште дайыма рахат болот. Ушул бейишке кириш үчүн келгиле, ислам дини менен жашап, Аллахты таанып, Аллахтын өкүмдөрүн сүйүктүү пайгамбар алейхиссаламдай көрсөтүп кеткен аттап жашайлы.